Assalamu alaikum. Kurmet tuznağaş büyüğümüz körörmenderi. Haldarınız kalay. Allah'ın selamı olsun sizlerge. Mine inşallah Allah'ın kalağı men. Ortumuz mine bizden. Ne jerde? 1, 2, 3 metr bop tırgan mine. Gördünüzdür mü? 3 metrde oje. Mına çetin kötürüp, ortumuzda kötürüp jatırmız oje. Akırında betine 5 cm'de tastap atırmız oje. Өткөне мына 3 метрди эртең кыста бизге азык таппай калабыз ба деп жогору көтөргөнгө 80-60 болу керек негизи. Күн катты суук болсо 1 метрге дейин көтөрөтүн чыгарбыз. Сонун мына шетин көтөрүп нетип жатırбыз. Мине. Мына үстүнө 5 см көтөрүп жатırбыз. Жазда жогорту тастаган болгонбуз. 15-20 см'ге дейин жогорту тастаганбыз. Сысыгандан кийин. Казыр кешели бери күн кичкене суутуп бастады. Сондуктан көтөрүп жатırбыз. Мына өстүп акырында 5 см'ден көтөрө берсеңиздер болот. Если жаңагы сиздердики азык таба алам 1 метр, 1,5 метр болуп турса, мына ийни. Ол кезде осылай бетине кепкен азыктан жаңагы аммиак чыккан азыктан. Содан акырын бир 5 см салып коя берсеңиздер болот. 5-6, 7 см салып койсоңуздар термометр менен көрүп отуруп саласыздар иншаллах. Мине видеомуз унап атса каналыбызга тиркелип колдой отуруңуздар. Колдоо бир өздөрүңүздөн, аракет көрсөтүү биздин. Мине мына жер ашып атырбыз. Мына эки коробкабызды Карагандыдан Айдын деген баарыбыз устазы жаксыны, шакырты жаксы деп арзан тауыптырмын, бирок өзүңүздөн өз баасынан алайын сол 15 000 деп. Эки коробканы бизге Карагандыдан заказ берди Алланын каалоо менен. Мактоо мадак бир Аллага тән арине. Бирок Алланын каалоо менен курметке де ийемиз деген Айдын баарыбыз бир майга марка айтып сады. Устазы жаксын, шакырты жаксы деп. Мына мына жерде иншаллах тандай көчүп отурмун. Малектары уже нелер. Мына көрдүңүздөрбү? Малектары неси бар иншаллах. Мынакей Чербектер. Assalamu alaikum. Bunu niyemizde inşallah Aydın bağırımızda salıp kaz dayın dap koyduk cay. Salıp nesliğinin gün onun da videosunu salamız Allah alasa. Barışanızda köp rahmet. Allah razı olsun. Denizleriniz sağ olsun. Tek kana jaksılıkta jolgayık. Sağ salamatta bolunuzdar. Bortlarınızda akırındap kötüre veriniz deyir. Kün suutup jatır. Sağ salamatta bolunuzdar.